Достор, Ютуб көрүүчүлөр, азыр кезектеги мына ушу кулундуу бээни көрсөтүп беребиз. Европадан келген Самат акенин, достор, ушул кийинки кулундуу бээси. Кулун, достор, өтө сөз жок, вообще класс. Азыр документтерин да бар жогун көрсөтөлү, Самат акенин өзүнүн маалыматтарын алайлы. Самат аке, ушу кулундуу бээлерди, бээ боюнча маалыматты айтың. Машаллах, бул кулун өзүм эле алып калгым келет мынанычы. Эми элдин кызматын кылганыңыздан кийинчи сатасыз да сиз эми алып келип. Бул бээ 4 жашар бээ, 2020-жылкы. Мына кулун 4,5 айлык кулун. 4,5 айлык болду, э? Ичинде дагы 4 айлык бооз келген. Бээ дагы бооз, э? Бээ дагы бооз. Бээнин документин ачып туруп, бээден баштап көрсөтөлү, анан кийин кулундукун көрсөтөлү, э? Мына бээ слазка экөө теңчи. Параметрлери? Параметрлери 28 20, 28 05. 2020. 4 жаш болот да бээ, э? 4 жаш бээ. Кулун, кулундун параметри 4 бутак. 4 бутак, кашказы, э? Туулган числолору, породалары. Порода. Польшаныкы экен да. Польша. Сертификатты да көрсөтүп коюң да, бээнин бооз деген. Бээнин бооз деген сертификаты келген, ошол жактан өзү менен келген. Жазып беришет да поляктарчы. 4 айлык бооз. Токтогону анык деген, э? Токтогону анык. Өзүнө көрүнүп турат. Саматке бирок кулун машалла экен, э, өтө сонун экен кулун. Адам күйбөйт де. Туудуруп алат. Буюрса, үчөө болуп калат экен, э? Үчөө болуп калат. Мына кулуну эркек. Кулунду бир бөлүп коюң эле, кулун бияка өзүнчө. Кулунду жакшылап. Колго дагы жоош экен, достор, карагылачы. Жаныбар, ушу жылкыга ашык болдум мен. Жетелең эле кулунду, өзү ээрчип көрсөтөйүн. Ай, машалла. Эни бою 1,68. 1,68. Анан кулундукун тарткан жокмун. Кулун эми азыр өлчөш шарт эмес. Кулун өзү эле көрүнүп турат, жакшы нерсе экен. Чоң. Бээнин үрптөрүн карагыла, достор. Желиндери аябай чоң болот экен. Желиндери, эми желиндерин дагы бир көрсөтүп кой, келер сурайт эле, желини чоңбу деп. Желини уйдукундай, анча мынча уйдукундай эле. Ошону кызыгып атам мына желинечи. Үрптөрүн карагыла, достор. Аябай чоң болот экен. Бул сүттү деле нормальный зор берсе керек, э? Ай, жаныбар, машалла, достор. Саматке, бунун баасын канча дейбиз, эне баланын? Баасы ошо эне бала 20 000, бөлүп сатпаймын. Бир чогуу, э? Айтат экен, өткөндө эле кулунда келип алып 7000 берейин, бер дейт. Сатсам чогуу сатам. Эми энеси менен эмип турган нерсени, э, бөлгөн жакшы эмес. Бош сатам. Анан бөлүп сатасың деп чалбай эле койсун. Мына, достор, ушул эне бала 20 000 доллар коюлду. Буюрса, мына 4 айлык бооз экен бээ. Кулуну бирок вообще өтө сонун, достор. Бул Европанын өзүнөн дагы мындай кулун табыш кыйын болсо керек, э? Эми буну бир нерсени айтып коеюн да, рас эле. Эң кызык жери, буну мен сатып алдым да ал жактан. Акчасын которуп койгонмун, сатып. Мен мына жерде туруп эле интернеттен көрүп эле, анан таанышып эле. Сатып алдым. Алганда эми буну канчасы рекламага чыгарды? Ушундай акмактар болот экен, э? А, бул сиздин эле жылкыңызды башкалар чыгарып жүрдү. Мен айран калам, Инстаграмдарда жүрөт. Жылкы аласыңар депчи. Сиздин эле видеоңуз менен бирөө саткызып бар. Чыккан Инстаграмгачы, ошо Польшада туруп чыгарып атышты да, таң каласың эле. Жоксо мен сатып алып койгом, мен өзүм көрүп алып өзүм айран калдым. Кээде болуп турат, аке. Мына, достор, бээнин зору, кулунун зору, кулуну эркек, достор. Беш кашка экен. Жетелеп коюңуз, э. Бээ дагы бооз экен, достор. Буюрса, мына кимде ким алса, достор, 3 жыл кулу болуп калат экен. 4 айлык бооз экен бээ дагы. Мына сертификаттарын бар жогун көрсөттүк. Булар өздөрү түздөн түз алып келген, Европадан ташыган акелер экен, достор. Бааларын айттык, эч бир сыр болгон нерсеси болбоду, документтерин баардыгын көрсөттүк. Адрес Бишкек, Ак Бата конушу, достор. Ушул жерге келип көрүп ала бересиңер. Доставкалар, достор, коңшу өлкө бар жоку бар. Буюрса, кулунга бир баа койгула. Кимге жаккан болсо, достор, бир лайк басканды унутпагыла, ушундай жакшы нерселерди чыгарып турайлы.